Эшигин көрүп, төрүнө өт деген акылман элибиздин сөзү бекеринен айтылбайт. Сот системасында арыздарды кабыл алып иштеген кызматкерден тартып жогорку жетекчиликке чейин баарыңар келген жарандарга өтө сылык, сыпайы мамиле жасагыла. Орой, одоно, текебер, бой көтөрүүлөр болбосун. Сотко жарандар жыргагандан эмес, адилеттүүлүктү издеп келишет. Адилеттүүлүк баасыз болот, адилеттүүлүк сатылбайт. Кыргыз эли адилетсиздикти эч качан көтөрө алган эмес, аны унутпаңыздар. Эгерде кимдир бирөө бул эскертүүлөргө көңүлгө албай, мыйзамды одоно бузуп, өз кызыкчылыгын мамлекеттин, элдин кызыкчылыгынан жогору койсо, тийиштүү чаралар көрүлүп, кызматтан кетип эле тим болбостон, мыйзам алдында да жооп бере турганын унутпасын. Сот тутуму ичинен тазаланууга тийиш. Мыйзам алдында баардыгыбыз бирдейбиз.